Ömür seni sındırdı. Gözünde жаш, жүрөгүңдө bir орташ бар. Өмүрдүн баары кыйынлашып кетти. Баарын таш талканы чыккан, карым-катнаштарың, ден соолугуң баары жакшы эмес. Досторуң алыстады, ата-энең түшүнбөдү. Сүйгөн адамың баарына сени күнөөлөйт. Канча аракет кылсаң да жумушуң алдыга жүрбөйт. Неге? Чынында баарына себепчи да, куткарчу да жалгыз бир сөз. Жана ошол сөзгө ишенүү. Ал сөз мен. Сен ошол мен деген сөздүн тек түбүн, маанисин түшүнбөйсүң жана колдонбойсуң. Мен бул сенин ишенимиң, болочогуң, күчүң, баардык жетиштик ушул сөздөн башталат. Эгер сен баарын өзгөрткүң келсе, баары сен каалагандай болууну кааласаң, өз максатыңа жеткиң келсе, ошол бир жалгыз сөз, ал мен. Мен менен жумуш жасоону башта. Инстаграмда саттап отурганды токтот. Интернетте пайдасыз сени өнүктүрбөй турган маалыматтарды окуп, убактыңды өткөрүүнү токтот. Өз өмүрүңө налыганды токтот. Жактырбаган, жек көрө турган жумушуңа барууну токтот. Сен өмүрдүн башка, жаңы деңгээлине өтүүгө даярсың. Өз мээңди өзгөрт. Мен күчтүүмүн, мен чыдамдуумун, мен өзгөчөмүн, мен баарына жетишем. Көрдүңбү? Сен бул сөздөрдү айта албайсың. Сен каалаган нерсе жетишиңе ишенбейсиң. Сен бул сөздөрдү дайыма кайталап, өзүңө кубат ал. Сага пайдасыз нерселер баштык этишине жол койбо. Сен каалаган өмүр, сен каалаган заттар, каалаган баары ол сенин колуңда. Тек ага аракет кылууң керек. Билем, өзүң каалаган нерсеге жетүү кыйын. Бирок сен ага аракет кылбасаң, мындан да жаман болоорун билесиңби? Азыр кыймылдабасаң, келечекте да эч нерсеге жетпейсиң. Ушуну бил, Алла Таала өзүнө баалуу нерселерди бийик коет жана баалайт. Ошон үчүн жакшы жашоого жетүү үчүн көп эмгектенүү керек. Максатыңа жетүүгө чыдамдуу, туруктуу гана болушуң керек. Сенин мээң эмнени ойлосо, сен ошону табасың өмүрдө. Канчалаган адамдар өз өмүрүнө кубанычтуу эмес. Ар бир атаң таңга ошол күнгө нааразы, кайгырбай конот. Сен канча жолу өзүңө жөнүндө жаман сөздөрдү сүйлөдүң. Мен жолум болбойт, ишим жүрбөйт, ишени кыйын, мен кыла албайм, мен сул эмесмин, мен семизмин, мен ооруймун, мен арыкмын, мен чарчадым, мен чыдай албайм. Жок, сен андай эмессиң, бул сен эмес. Өмүрдө ансыз да сага каршы адамдар көп. Сен өзүң эч качан каршы болбо. Сен өзүң каалаган өмүргө жетүү үчүн, баарын өзгөртүү үчүн сенин мээң даяр. Бут колдоруң соо, жумуш жасай аласың. Кулагың угат, көзүң көрөт, жүрөгүң дүкүлдөп соғуп жатат. Баарын өзгөртүү үчүн сага дагы не жетишпейт, не керек, не жетпейт аракетти баштоо үчүн? Акча, талант, тааныш, туугандар, ушулбу жетпей жаткан? Жок. Таланттуу болгон, бай болгон, тааныш туган болгон жеткиликтүү эмес. Ал ийгиликке жеткизбейт. Өз максатыңа ылайык мен болбосо, тааныш туугандар жардам бербейт. Сен мен деген гана сөзүң жардам бере алат. Ошол менди өзгөрт. Ошол менди өз максатыңа жетүү үчүн машыктыр, окуп өнүктүр. Мен менен жумуш жаса. Аны биринчи өзгөртүүгө аракет кыл. Ол сага келечекте күч бере турган жалгыз сөз. Мен кубанычтуумун, мен ийгиликтүүмүн, менин колуман баары келет. Мен өнөрлүмүн, мен сабырдуумун, мен сулуумун, мен чыдамдуумун, мен акылдуумун, мен бактылуумун, мен баатырмын, мен ышыкмын, мен эмгеккормун, мен намустуумун. Ушунун баарын мээңге сиңир жана ушундай болууга аракет кыл. Ал сенин максатыңа жеткирүүгө жардам берет. Бул өмүрдө эч ким сен үчүн күйүп, сен үчүн бул өмүрдү өзгөрбөйт. Жалгыз өзүң гана өзгөртүү аласың. Анан эртең ден ушул сөздөрдү токтот. Азыр башта, наалаганды токтот, иш аракетке